Ассалому алейкум, ардактуу замандаштар, кадырман кыргызстандыктар жана авто сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен, саламатсыздарбы? Назарыңыздарда кайрадан Тез кабар каналынын «Унаа базар» көрсөтүүсү. Биз бул чыгарылышты улантабыз. Бүгүн Оштогу борбордук аянтка сатыла турган дагы бир унааны чакырдык. Унаанын ээси алып келип, мына ушул жерге чек чейтип унаасын коюп коюптур. Азыр баштан аяк обзор кылып көрсөтөбүз, назар салып, көңүл буруп туруңуздар. Бул сиздер көрүп турган унаа Mercedes Benz 500, тагыраагы Кабан деп аталат. Mercedes Benz 500 азыр деле авторитет. Буга чейин дүйнөдөгү канчалаган мамлекет жетекчилери, өлкө башчылары, президенттер мындай Кабанда, мындай унаада көп жүрдү. Кээ бирлери сүйүп, азыр да жүрөт. Бул унаанын ээси менин жанымда, буюрса, биздин суроолорго жооп бермекчи. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, ака, өзүңүз? Айтыңызчы, унааңыз дагы деле чек чейет, дагы деле авторитет. Кудай кааласа, дагы деле авторитет. Дагы деле авторитет. Канча убакыттан бери айдайсыз муну? 2,5 жыл болуп калды. 2,5 жылдан бери. Объем канча? Объему 5. 5 объем. Чистый 5. Чистый 5. Бензин жүдөтпөйбү? Бензин, кудайга шүгүр, жакшы. Булар объем чоң болгон үчүн расход азыраак кылат да. Тартышы кандай? Тартышы жалгыза коет сиденьягачы. Сиденьяга жабыштыра коет. Демек, өгүз. Өгүз, өгүз. Көрүп турасыздар да, бул Mercedes Benz'тин турушун караңыздар. Кара түстө Mercedes Benz 500. Объем канча? Объем 5. Тазабы? Таза, бир 6 ай болуп калды, привозной басканбыз. А, привозной, жаңы мотор Жаңы баскансыз. мотор басылган. Япошка мотор бастыңыз. Япошка мотор. Япошка мотор бастыңыз. Сырты эч бир жери урулган эмеспи? Шпатлевка болгон эмеспи? Урулган эмес, бирок освежать этилген сырты. Освежать этилген. Освежать этилген. Урулган эмес, бирок Урулган таза эмес, деңиз, а? Бирок таза, кузов таза. Кузов таза экен. Өзүңүздөр көрүп да байкап турасыздар. Төрт дөңгөлөгү тең жакшы экен. Андан сырткары дискалары дагы родной титан серебристый дискалар экен. Болгондо да ромашка. Сырткы видти бир катар көрүп атасыздар да. Азыр мен бир катар айландырып көрсөтөм, анан кийин ички салонду көрөбүз, туугандар. Мерстин фанаттары, 500-дин фанаттары, Кабандын фанаттары дагы деле жок эмес. Азыр да бар. Бул Кабан, бул 500, бул 500. Байке, Бул болгондо дагы лонг. Комплектациясы кандай? Комплектация Лорензер деп коет. Лорензер. А, Лорензер. Сырткы комплектациясы полный 98ге жасалган. 98ге жасалган. А так өзү машина 92-жылкы. 92-жылы чыгарылган унаа. Баягы лонг, анан коротыш деп бөлүнөт эле го, мунусу кандай? Бунусу лонг. Лонг. А, бунусу. Баягы президенттер лонгдо жүргөн да, чиновниктер. Правительствого чыккан да булар. Правительствого чыккан. Көрдүңүздөр да. 92-жылы чыгарылган унаа. Дагы деле моюн берген эмес. Сырткы видти көрдүңүздөр. Эми ички салонду көрөбүз, туугандар. Мына артындагы айнектеги тонировкасы дагы өзүнүн родною, дагы деле американка боюнча турат. Пробег көрүп байкап турасыздар. Мынакей. Көрүп койсоңуздар болот. 353 миң километр жүрүптүр. Роднойбу? Родной, родной. Родной пробег. Көрүп турасыздар, панелдери, торпедасы эч бир жери жарылбаптыр, жакшынакай боюнча турат. Бул кнопкалар бүт баары иштейби? Бүт баары иштейт. Иштейт. Левый руль, автомат, кара кожаный салон. Охо, корабльдин салонундай го, а? Потолок да жакшы экен, көрдүңүздөрбү? Анан люк бар экен, люк ачылабы? Люк иштейт. Люк иштейт, ачылат дейт. Жакшы. Мына полдорун дагы мен сиздерге бир катар көрсөтүп коеюн. Жакшы экен. Өзүнүн родной полу. Арты да ачылабы, байке? Арты дагы ачылат. Артын да ачыңыз, артын да көрөлү. Капот жагын дагы ачып койсоңуз, бир катар карап көрөлү. Кимге жаккан болсо, ал аягына чейин көрө Экиге берсин. бөлүнөт да, мына арттары плавающий бунукучу. Арттары сиденьялар мына кирип чыгат. Кирип чыгат. А. Ушул жерден эле арттагы коноктагы ушул жерде пассажир өзүнө ыңгайлуу кылып, комфортту жасап ала берет. Артын ачыңызчы, көрөлүчү. Ого, кеңири экен, а, бул жагы, а? Арт жагы. Казандары тазабы, казандары? Ачыңчы, казандарын көрөлүчү. Арт жактары таза. Мына запаскалар да. А, запас баллону бар экен, а? Мына эч бир жери урулган эмеспи, жакшыбы? Сварка пварка тийген эмеспи? Таптаза. Таптаза дейт. Жакшы, жаба бериңиз. 92-жылы чыгарылган. Мерседес Бенз Кабанды көрдүңүздөр. Азыр эми баасын угуп көрүңүздөрчү. Баасы сиздерге жагабы, жакпайбы? Канча дейсиз? Баасын мындай жакын эле айтайын, 4900 доллар деп атам. 4900 доллар деп атасыз. 4900 доллар. Сүйлөшөбүзбү? Түшүп бересизби? Сүйлөшөбүз эми, аз маз да келишебиз. Аз маз келишебиз дейт, туугандар. 4900 доллар, кеми бар. Кимге Кабан керек, кимге Мерс керек, кимге мына ушундай авторитет унаа керек? Анда алыңыздар дагы жыргап айдаңыздар. Негизи Мерс жакшы унаа. Башка унааларга моюн бербеген, авторитети дагы деле кетпеген унаа. Жакса, экрандагы телефон номерларга чаласыздар, байланышасыздар, аласыздар. Насип кылсын. Көрүшкөнчө.